Верхний гребенге чыгып көргүлөчү, гребендеги жаратылышты көргүлө ушунчалык кооздор бул. Менин оюмча дүйнө жүзүндө жок болуш керек. Өзүнчө ошентип берем да, мен башка жакка салыштырганда мен деле көп жактарды көрдүм. 92-жылдан бери ушул системада иштейм, Каскадта. Оперативный иш деген мага жакты да, күнү түнү ушу сууну электроэнергияга айлантып, анан кайра ошону элге жеткирип, ар бир адамдын үйүнө жеткирип, ошол мен өзүм каалаган жүрөгүмдөгү жумуш болду да. 12 сааттан иштейбиз, бул жерде деле 12 саат, эртең менен 7-ден кечки 7ге чейин, кайра кечки 7-ден эртең мененки 7ге чейин иштейбиз. 86-жылы мен техникумду бүткөндө Каскад токтогул КСине иштегенге жиберген. 35 жыл болот мен иштегениме. Ошондон бери турбина цехинде иштейм, бир эле жердечи. Биздин турбина цехинин персоналдуу жумушчулары основной агрегаттын механический часть менен заниматься этет, турбина менен. Анан кийин затворный хозяйство, это водоприемники, водосбросы, краны, компрессорный, насосный хозяйство, ушулардын баардыгын турбина цех заниматься этет токтогул КСде. Мен айтып коем, 35 жыл иштеп атам. СНГ болгондон бери, өзүбүзчө республика болгондон бери холостой сбросту ачуу деген жок биздечи, холостой суу ыргытуу деген жок. Себеби дегенде азыр энергия өзүбүзчө чыгып калат, биз сууну сакташыбыз керек да, водохранилищедагы сууну экономить этип кышкыга даярдашыбыз керек. Затворлордун өзү ылдый жакта азыр барабыз, бул жерде ошо затворду башкаруу органдары да. Бизге кышында суу керек болот, көп суу. Ошон үчүн азыркы учурда биз сууну экономдоо максатында жабык кармап турабыз. Токтогул КСине канча суу келсе да эсептейбиз, ар бир бул Токтогул КСинин водохранилищеси биздики годовое регулирование деп коет да, то есть бир жылда сууну суу эсептелинет да, күнүнө. Канча суу кирди, канча суу чыкты, ошону эсептеп отурушат. Ашыкча чыгара албайбыз, ашыкча кетире да албайбыз. Ошону менен электроэнергияны чыгарып гана суунун көлөмүн өзгөртө алабыз да. Мынча электроэнергия, мынча суу кетти. Ошол эле кайра Курсай КСинен да эсептелинет, Ташкөмүр КСинен да эсептелинет, ошол эле Шамал-Сай КСинен эсептелинет, Үч Коргондон. Холостой сброс боюнча контроль аябай күчтүү. Бардык жерде онлайн камералар турат. Эч качан суу холостой кетпейт. Только турбина аркылуу электроэнергияны чыгарып, айланып иштетип гана кетет. Бир эле Нарын дарыясында ошо Токтогул КСинин, андан кийин Курсай КСи, андан кийин Ташкөмүр КСи, Шамал-Сай КСи бир эле Нарын дарыясында турат. Башка жакка суу кетпейт. Үч Коргон КСинде 28 жылдан бери иштейм. Күндүзгү жана кечки регулирование бар. Кечинде эртең менен потребление көп Кыргызстан боюнча. Ошого кечинде эртең менен көп болот. Кээ бир түшпөгөндөр айтат, сууну сатты деген сөзгө ишенбеш керек. Бул жалган сөз. Биз ар бир саат сайын даныларды, отметкалар компьютерге чыгарылган. Себеби биздин жашообуз ошондой, эртең менен көбүрөөк колдонобуз, эртең менен турабыз, светтердин баары күйөт, тамак жасайбыз. И ошондой эле кечке жумуштан келебиз, тамак жасайбыз, ошол убакка биз энергетиктер кадимкидей даярданабыз. Ал үчүн бүт КСтер эртең менен кечинде дайым чоң нагрузкада иштешет. Ошончо выработка беребиз. Ошондуктан ар бир КСтерди ошол убакка режимдерде даярдайбыз. Нарын дарыясынан аккан суунун ар бир тамчысы генератор аркылуу өтүп, электр энергиясын чыгарууга сарпталат. Эл алдында биз энергетиктер чоң жоопкерчиликти сезебиз.